Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн дагы бир жакшы чыгарылыш чыгарып коеюнчу. Иштейбиз, анан ар жак бери жак басабыз. Курсак ачат да. Тамактаныш керек дегендей. Анан Англияда халяльный эмелер бар, фастфудтар. Тест татымдардын бааларын көргөзүп берип коеюн сиздерге. Азыр кандай жерлерден тамактанса болот, канча сомго тамактанса болот, ошону билип аласыздар. Заодно анан фастфудта дагы ошол биздин афган туугандар көбүнчө иштейт экен, мен бияктан байкадым. Ошолордун азыр бааларын сурап, сиздерден кантип алса болот, канчага тамактанса болот. Азыр бияктан, бияктын эң өзгөчөлүгү, достор, биякта эме да, халяльный только. Азыр мына тоок эттери менен, коласы менен, фриси менен мына 400 сом, тигине турат 500 сом дейт. Эме, бургер, двойной бургер турат биякта 600 сом экен. Азыр кирип сиздер менен чогуу заказ кылмакчыбыз, канча сом болот экен, эмне көрөсүздөр. Мынау эмелер экен, шаурмалар экен, 400 сом дейт, мына 500 сом дейт. Фунттун баасын ар бир видеомдо эле айтып атам, фунттун баасы 100 сом, бир фунту 100 сом болот, достор. Ошого эме кыла бересиздер. Мына пиццалар бар экен биякта жакшы. Мына пиццалар, мына кичинекейи медиум, чоңу бул супер чоңу, чоң. Мына бул 1200, 1400, могу 1600. Бирок чоңуга, достор, бир алты адам жөн эле тоет, ортончусуна төрт адам, могу эң кичинекей дегенине бир үч адам жөн эле тоет да негизи, байкашымча. Мына анан биякта эме, заведение атмосферасы жакшы экен, мындай отуруп, төрт бешөөңүздөр болуп отуруп келсеңиздер, жакшы эле болот. Бияктан жаңы айткандай эле, достор, эң өзгөчөлүгү только халал дешип атат. Азыр дагы өздөрүнөн да сурап берем. Green салат дейт, 300 сом салаттар экен. Мына тоок эти менен чипсы дейт, 300 сом чипс дейт. Биякта жок, пиццанын эмелери, мына пиццанын түрлөрү. А биякта уже эме, шаурма 5 фунт, көрдүңүздөр э. Биякта бургерлер уже 600 сом, коласы плюс деп атат. Биякта деле чикен 1600, 1700 сом, кола мола бүт чогуу берет экен да. Биякта десерттер уже, торттор 300 сом. Эмелерден эме кылса, мындай болуп полный даяр, бир набор да булчу, суусу менен. Салам алейкум. Азыр заказ кылабыз, мындай болуп жасалат экен. Мына тигилер эмелер, пиццанын түрлөрү. Азыр бул жигит кетсин, анан алабыз. Бул азыр мен эме жейинчи, достор, бургер заказ кылсам окшойт же шаурма, коласы менен берет экен. Ошо чикен бургер заказ кылайын ошону. Бро, chicken burger, how much? Yes, five. Give me four, give me. Bro, what's your name? Абдулла. Yes. Бул, it is Абдулла, нас friends, биздин тууганыбыз, Афганистан, иә, Афганистан, Кыргызстан. My name Ильяс, my name is Yes, Ильяс, Muslim. So it is only halal, yeah? Only halal. Ah, good, good, nice, bro. Yes. Okay, bro. Ошол только халал экен. Бияктан келип жакшы тамактанып кетсеңиздер болот, достор. Мына өзү дагы настроениясы жакшы. Bro, chicken burger. Give me. Okay, one, yes. Okay. Мына азыр 4 фунтка берем дедим ага. Ушинтип түшүрүп алсаңыздар эле болот, достор. 6 фунт деген. Булардын эмелери жакты мага, кандай десем, адам болгон мамилеси, эмелери бүт жакты мага. Ошо келип тамактанып кетсеңиздер болот.